Каркыра менен түлкү. Каркыра менен түлкү дос болушту. Экөө бири-бирине кошуна конушту. Каркыра жумурткасын басып, балапан чыгаргандан кийин түлкүгө келип: "Түлкү дос, мен жем таап келейин, балапандарыма көз салып тургун", – деди. "Каркыра досум, эч нерседен камсанаба, бара бергин, бара бергин", – деп түлкү анын бир балапанын жеп койду. Анан каркыранын келе турган жолуна ыйлап отуруп алды. Бир убакта каркыра келип: "Түлкү дос, эмне ыйлап олтурасың?" – деди. Анда түлкү ого бетер өңгүрөп ыйлап: "Ыйлабаганда кантем, көзүм кашайып көрбөй калыптырмын, узун моюн балапандын бири жок", – деди. Каркыра түлкүдөн шектенип, калган балапандарын алып, бөлөк жерге көчүп кетиптир.